Жолдомо утуп алдым Ташкентке. Ушул белекти мен утуп алдым. Болуптур, кой, мен Алай жашагын сен далай, өзүң менен бирге өткөргөн ар бир күнүм самай. Билесиңби, ар дайым мен өнүгүшүн каалайм, төрөлгөнмүн өзүңдөн, сен канымда. Жашыңыз өтө улуу экендигине карабай, ушул жерге келип, Барболдун дүкөнү ачылып атат экен, ак батамды берип кетейин, ушул берекелүү дүкөндөрдөн болсун деп келгениңиз үчүн сизге бир приз, эже. Жөнөкөй эле, жөн эле бир приз бергилечи. Келиңиз, эже, мынаны неберелериңизге ала барасыз сүйүнүп. Ал эми бул жерге турсаңыз, жалпы элди карап, жумга журтка бир жакшы батаңызды берип, кызыл лентаны сиз өзүңүздүн алтын берекелүү колдоруңуз менен бир лентабызды кыркып берсеңиз. Ана, келиңиз, микрофон сизде. Кемнер отур. Бисмиллахиррахманиррахим. Ушу дүкөнүңөр жаңыдан ачылыптыр. Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин. Казандарыңар толо аш болсун. Үйүңөр толо баш болсун. Алла таалам бере берсин, айкалышып келе берсин. Теңирим бере берсин, теңдешип келе берсин. Жегениңер жүзүм болсун, өмүрүңөр узун болсун. Жакканыңар акча болсун, жамынганыңар барча болсун. Кызыл башыңарда болсун, пайгамбар кашыңарда болсун. Кылган ишиңерди Теңирим оңдосун. Айткан сөзүңөр эки болбосун. Кылган ишиңер чеки болбосун. Ак шуңкардай көздүү болгула, адам тапкыс сөздүү болгула. Аккан суунун шары болгула, туугандардын алы болгула, ооруларга дары болгула, опол тоодой кары болгула. Баардыгыңар жакшы болуп, ишиңер ырбаштап, заманыбыз тынч болуп, ошондой уруш буруш өдөлдөй көчкөдөлөр жүрөт. Ушул Алла Тааламан мен суранып кетем, токтолсун. Мен дагы кызыл жылоосунда жүргөн табып адаммын. Түшүп келипмин, атай келген жокмун, жүр эле келип калдым. Мына бүгүн Барбол дүкөнү ачылыптыр деп, тор шириндик жейбиз деп, аруу тилек ою деп, элдин баары бүт келди. Ачылуу күндө мындай кеп келди, бата берсек деп келди деп, ошону бир ырастап, көңүлдөрүн кубаттап, дүркүрөтүп кол чабып койсоңуздар, азаматсыздар. Анан бисмилла деп эле өзүңүз кадамыңызды коюңуз эми, бисмилла деп. Анан калгандарыбыз дагы эр чечип, бир салкын кылып, адатынча бир дүкөнүнө кыдыра кетели. Анан жүрүңүздөр, бисмилла деп. Баракат айлерсин, жаңыдан ачылсыңар. Тапканыңар баракалуу болсун. Ыймандуу болгула, азыр жаштардан ыйман кетип атат. Кайта жакшы ыймандуу болуп, келечегиңер кең болсун. Капканыңар өзүңөргө насип кылып буйрусун. Жалаң баракасын берсин. Азыр пулду адамдар таап атат, баракасы кетип атат. Ошолор баракасына кирсин. Мен Алла Тааламан сурап кетем. Амин. Берген кеткендер көп болсун. Жеп кеткен жүрө берели. Магазиниңер күч болсун, а? Берекелүү магазин. Алай жашагын сен далай, өзүң менен бирге өткөргөн ар бир күнүм самай. Билесиңби, ар дайым мен өнүгүшүн каалайм, төрөлгөнмүн өзүңдөн, сен канымда, мен өзүмдөсүң. Алай жашагын сен далай, өзүң менен бирге өткөргөн ар бир күнүм самай. Билесиңби, ар дайым мен өнүгүшүн каалайм, төрөлгөнмүн өзүңдөн, сен канымда, мен өзүмдөсүң. Жерим Кыргызстан, тилим кыргызча, төрөлгөн күлчөдө мен. Эгер кызыксаң, бузулган месене тил, элимдин ак менети, басат бутум жерге тийип, жону элим жеңген бил. Тууган жердин топурагы. Бул приложенияда Барбол фирмасынын баардык товарларын 5% арзандатуу менен алат экенбиз. Дагы? Ошол. Бүгүн Барбол компаниясынын ачылышында ушундай сонун белекти утуп алдым. Рахмат. Жакшы оюндар уюштурулуп жатат ушу. Айка деген барбы? Рахмат Барбол компаниясынын эмесине. Компаниясына рахмат. Бүгүн биздин Алай районунун Гүлчө айылында аябай жакшы иш чара өттү, конкурс болду. Биз ушу конкурска катышып, ушул белекти мен утуп алдым. Аябай Барболдун балдарына аябай чоң рахмат. Иштери илгери болсун, ден соолуктары болсун. Мындан кийин дагы аябай иштери өркүндөй берсин. Чоң рахмат баардыгына. Саламатсыңарбы, Гүлчөнүн тургундары. Бүгүн ушу Барбол фирмасы ачылып жаңыдан. Ошодон мен ушу Барбол фирмасынан жолдомо утуп алдым Ташкентке. Ойногула, уткула. Дайым жакшылыктар болсун ошол. Рахмат ушуларга. Рахмат, рахмат, болуптур. Ой, мен Алай.